Рабат айылынын мектеп окуучулары мугалимдеринин уруксатсыз кошуна айылдарга барып футбол ойноп келишет. Ата-энелери да каршы болгондуктан көпчүлүк учурда жалган айтууга туура келет дешет. Спорт аянтчасы бар айылдар алыс болгондуктан такси жалдап анча-мынча тапкан акчаларын айдоочуга беришет экен. Башка коңшу айылдарга барып, биякта лейлек, бияка актатыр, ошол Самарканд деген жактарга барып ойноп келишет. Ошо жаш балдар, жаш өтө жаш да, эми ошо жол кыра кылып чоңдору сүйлөшүп, ошо апарып келет ата-энелеринин айтканы менен колдоп чыгышка мажбур болуп атат да ошол себептенчи. Ошо агайлар айтканына байланыштуу агайлар айтып атат, бирок ошол айтканга көнбөй атат да аларчы. Улар ойногусу келип атат, ошо мындай керек да бизгечи. Биздин айылда газон жок болгонуна байланыштуу ошо коңшу айылдарга барып келип ойногонго туура келип калат. Ошо биздин балдардын кызыкчылыгы боюнча мындай барып келген мындай барып келгилер келет да балдардынчы. Ошо биздин айылда курулуп калганга жакшы болот. Машина тарттым да, кыйынчылык болот машина табышка, анан акчалай кыйынчылык туруп калат. Ошо эми мончо анчамча башка адамдарды мындай жалдап барып келебиз. Такси жок учурда жөө же болбосо шайтан арабалар менен барган окуучулар да көп. Кошуна айылдарга чоң жол аркылуу барып, автоунаалардын каттамы көп болгондуктан кооптуу. Буга чейин футбол оюнунан кайткан бир окуучуну автоунаа койдуруп да кеткен. Чоң трасса менен барышат да, түнү машина таппай калган мезгилдерде велосипедтер менен барышат. Өтө балдардын өмүрү кооптуу болот да. Атайын жолдон тосуп кайтарган чакта дагы барышкан, анан кайра келе жатканда ошо балдар менен мушташканы кандай болгон, иш кылса жолдун чекесинде бир баланы машина түртүп кетип, больницага жатып, анан сакайып чыктык, Кудай сактады. Эми ушундай нерселер кайталанбасын деп биз аябай переживать этип атабыз. Бул көйгөйлөрдү чечүү үчүн мектептин короосунда кечи футбол аянтчасы курулуп баштаган. Ага Ак Татыр айыл өкмөтү 500 миң сомго жакын акча бөлгөн. Ал эми аянтчанын килемин президенттик шайлоого катышкан партиялардын бирөөсү добуш топтоп берсеңер, биз алып беребиз деп убада беришкен экен. Шайлоо бүтүп добуш бергенибиз менен дайын жок дешет айыл тургундары. Алар ошол биздин талапкерге ошо тиешелүү добушту алып берсеңер, биз анан ушул газонду бүтөт деп, анан ошол жерде мен шайлоо бүткөндө карап тургамын. Шайлоонун эсеби менен тиешелүү добуш алынган, уже болду. Эми газон курулат, бүттү, баардыгы жакшы болот деген сөздөр айтылган, бирок иш жумуш жасалбай эле турган убагыда. Колдо алып берсеңер, СЗБКнын эсебинен курулат деген экен. Жок, эч нерсе жок. Азыркы күндө СЗБКда президенттин атын саткандар ачык эле. Ушуга биз колтоп деп беребиз, сонун аркасынан курбайбыз деп. Элди да айландырып ошондон бери келген кабар алган адамдар жок. Жок эле жерден президентти жамандап жатат да бизди. Айылдык кеңештин төрагасы Максат Иметов убада бергендер менен жолугуп турганын билдирди. Спорт аянтчасынын башка бөлүктөрү толугу менен бүтсө, газонун беришет деген ишенимдери жогору. Ооба, газон куруп беребиз деген жок. Туура эле айтылган. Муну акимибиз деле билет, өкмөт дагы билет, мен дагы билем. Анан туура эле жалган эмес. Бул берилет деп айтылып атат дагы эле. Силер бүтүргүлө биз апарып газонду тапшырабыз деп айтышкан. Мен жакында дагы кирдим кечээ күнү. Ак Татыр айыл аймагынын курамында 3 айыл болсо, бир гана спорт аянтчасы бар. Ал да жеке ишкерлер тарабынан курулуптур. Ал эми айыл өкмөтү өз бюджетинен курууга чама чаркы төп келбейт экен. Нургазы Жайнаков, Четинчи канал, Баткен.